Ассаламу алейкум туғандар, қандайсыздар? Назарыңыздарда қайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгін мен сіздерге западный тарапта жайгашкан Ишкавандын центринен сатыла турган үй жөнүндө информация бермекчимин. Жолдор асфальт, суу, свет, септик, кудук бардык условиялары бар. Ишкавандын центрине 300 метр гана чыгат туғандар. Жолдор асфальт. Эми сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн. Бул үйдүн көчө тараптан көрүнүшү. Мен турган жер туғандар бул барыңыздар билген западный тараптагы Ишкаванда турам. Базарларга, западныйга жакын Ишкаванга кирип түз жүрүп келе бересиздер. Бул жер ошондо 4 көчөсү Ишкавандычы центри деп да айтылат билишимче. Мына жакта чоң магазинге алсаңыздар болот Аринчирде. Ошол жерден эле солго буруласыздар. Кеше жакында эле асфальт басылган. Бурулуп түз 300 метр жүрсөңүздөр сатылуучу үйүбүз жайгашкан. Границасы туғандар мына ушул жерден башталат. Бул жагы үйү болуп турат. Мына жагы типа мал сарай. Пескалок собору менен тосулган. Мына боковой тарабы дагы көчө. И мына жагы дагы көчө. Угловой да туғандар. Түшүндүңүздөр а? Бардыгы жакшы. Анан үй дагы кыйла ичкериге салынган. Айтайын дегеним, мына асфальт жолдон баштап мына жакка чейин дагы кенен месталары бар. Бак кылып, гүлдөрдү эгип, сонун кылып жасалсаңыздар болот туғандар. Ушундай коммуникация боюнча сүйлөй турган болсок, суу, свет бардыгы бар экен. Ишкаванды билип калдыңыздар. Бул жерге керек болсо газ деле келген. Эң негизгиси шаарга карайт мына. Үйлөр көп, панорамный. Караңыздар, көрүнүп турат экен. Бул жакта эле стяжка, машинаңыздарды тотуп койсоңуздар болот. Кыскасы мына алдында дагы ушундай кошумча жерлери бар туғандар. Эми жүрүңүздөр, баратан ачып кирип келе беребиз. Үйдүн алды брусчатка, өйдө тарабы навес. Бир 3-4 машина батат, эгер машина айдап алып келе турган болсоңуздар. Мындайча айтканда кийим кешеңиздерди алып келип эле жашай бере турган даяр үйлөрдүн бири. Бул жакта деле бош орундуктары толтура. Мына жактан деле көчө бар деп айттым го, баратасы бар экен, ошол жактан дагы кирип келсеңиздер болот. Азыр биринчи мына үйүн көргөзөйүн, анан чыгып калган маалыматтарын секин-секин кезек менен берем, шашылбай. Туғандар, бул жерде азыр 2 үй болуп атат. Мынасы 2 бөлмөлүү үй. И бул жакта дагы 2 бөлмөлүү үй бар. Бул жак болсо санузел. Местный септикке туташтырылган. И бул жак кухня туғандар. Так. Жүрүңүздөр, мына коросун эле бир тааныштырып коеюн. Бир билип алып, анан үйдү тартсам жакшыраак. Мына жактан деле көчө бар, баратан ачып кирип келе бересиздер. Так. Бул жагы ошо ажаткан, сырткы. Мына жагы навес, кийин очок, бүт бардык самор, тандыр, сөрүлөрдү ушул жакка жайланыштырып аласыздар. Мына жак местный септик. Бул жак сөрүсү, ылдый тарабы кудугу. Мына боковой тарапта фундаменти дагы бар экен. Азыр фундаментке чыгып дагы көргөзүп берем. Так, ушундай туғандар. Үйдүн алдында деле кеңири бир 5 машина жөн эле батат. Аз кандай кылайлы? Оң тараптан баштай берейин, кабыл этпесеңиздер, жүрүңүздөрчү. Бул 2 комната. Мен времянка деп эсептеп койдум. Анан азыр свет жок экен туғандар, туура түшүнөсүздөр. Печкасы бар, от жагып уже үйдү жылытып коюптур даярдап. Бул жак 2-чи комната. Духовкасы бар. Жакшы кенен комнаталардан бири. 2 комната болду, жүрүңүздөр. Эми бул жакка кирейли. Бул жакта эле ошо 2 комната экен. Бирок ремонту жакшы, жаңы салынган окшойт бул жагы. Биринчи киребеш болтат. Мына жак типа гостевой. Төшөк, сеп, бүт бардыгын ошол жака коюп коюптур. Жакшы. Гостевой деп койсом болот. Эми кабыл этпесеңиздер, мына спальняды деле ачып көргөзүп коерейин. Биздин иш көргөзүш, информация бериш дегендей. Мына шкаф бул жакта жасалган. Жакшы негизинен. Локациясы жакшы. Ишкавандын центри. Жолдору асфальт, базарларга, шаарга, дегеле западныйга өтө жакын туғандар. Тарс барасыздар, тарс келесиздер. И бул жак санузели, стиралка, душевой кабина, аристон бардыгы ушул жакта. Жакшы. И бул жак кухня.
ошол жакта тамактанып олтуруп кудай буюрса ишти кыла бересиздер. Так, туугандар, дам эмне маалымат берейин, айтыңыздарчы. Керектүү нерселерин көргөздүм, түшүндүрдүм. Туугандар, мына көргөзүп бердим. Эми фундаментин дагы көргөзүп коеюн. Бул жер коридор боло турган болсо, нар жагы 1-чи комната болуп атат, 2-чи комната, мына жагы 3-чү комната. Мына жактагы дагы бир комната туугандар. Эми карап көрөсүздөр. Кийин ушул жакка чек-чейтип, зыңкыйтып, 2 этаж же полторашка үй салып алсаңыздар болот. Эми кааласаңыздар. Так, калган бул жактар түшүнүктүү болду. Навес экен, коргон сыяктуу болуп. Бул жак сөрү, ылдый тарабы кудук. Бош месталары деле кенен 6 соток чыгат. Эми барыңыздарды кызыктырган үйдүн баасын айтайын. Баасын ушул видеонун экранына жазып койгонмун. Менимче түшүндүңүздөр окшойт өзүңүздөр деле. Эсинин номери деле экранда жазылып турат. Барыңыздарга ийгилик, аракетти кылыңыздар.